Ассалому алейкум, достор! Англияга келип, бир күндө 10 саат иштеп, 14 350 сом тапса болот. Жумуш ушундай: талаада спаржа термей, трактор жай жүрөт, аркасынан терип кете бересиң ящиктерге салып. Жаратылыш кооз, күн ысык, но бир аз шамал деген бар. Кыргызстандагыдай дем болуп, аябай аба кысылыш болбойт. Бир күндө кечке ушинтип басып жүрүп эле 20-25 километр басып коесуң, кээде 30 километрге чейин басасың. Но смотря саатыңа карап, эгерде саат 12 саат, 13 саат иштеген күндөр да болот экен, ал күндөр аябай көп болот. Эгерде саатың көбөйсө, дагы акчаң көбөйүп кете берет. Англияга келем дегендер бизге кошулуп коюңуздар, подписаться болуп, биз сиздерге жакшы жакшы видеолордон тартып, бул жактагы маалыматтан бөлүшүп турабыз.